Салам баардыгыңыздарга, урматтуу идиш сүйүүчүлөр! Мен кайрадан Кара Суудамын. Кара Суу шаарындагы идиш аяк оомат оптом базарындамын. Жөнөкөй идиштерди сураган экенсиздер, бааларын көргөзөбүз. Мынакей, пахта гүлдүү пиалалар канчадан экен, кыздар? Мыналары 32 сомдон болуп атат. Чай пиалаларычы. Оптомгобу? Ооба, оптомго. Мына чынылары 48 сомдон болуп атат. Чынылар деген мына чоңурактарыбы? Ооба, чоңураак. 48 сомдон болуп атыптыр. Мына кичинекей чай пиалалары? 32 сомдон. 32 сомдон болуп атыптыр. Чоңураагы дагы бар экен, а, чай пиаланын? Ошо бирдей эле. Бирдей элеби? Почти разница. Чайнектери? Чайнектери 155 сомдон болуп атат. Табактары? Табактары 55 сомдон тартып 150 сомго чейин бар. 55 сомдон тартып 100 50 сом. 50 сомго чейин бар экен. Тарелкаларычы? Тарелкалары 23 сом, 30 сом. Булар дагы ар түрдүүдөн да. Мисалы үчүн, мыналары 40 сом, 45 сомдон болуп атат. Чоңураактары 45, мыналары 40 экен. Кичинерактары? 23. 23 экен. Беркиси 28. 28 экен. Конфет, мына эмелери, конфетница? Алар оптомго 100 сомдон. Оптомго мына конфетницалары 100 сом экен. Мына кагаз салфетка салгычтары? Алар 90 сомдон. 90 сом экен. Мына салатницалары? 80 сомдон. 80 сомдон экен. Мына эң кичинекей чай пиалалары? 25 сом. 25 экен оптомго. Каяктыкы, кыздар? Булар Ташкент. Ташкенттики экен. Мынакей, баягы сиздер көргөн пиалалар оптомго. Мына эмелери, салатница? Салатницалары. Канчадан экен? Кичинекейлери 75. Кайсы кичинекейлери? Мына ортодогу. Ортодогу 75 экен оптомго. Эки жамбаштагы 80 сом. 80 сом экен. Мына экөө чай пиалалары жанагындай эле же? Булар эң оригинал деп коет, фарфору таза, китайскийлардан болгон деп булардычы. Ташкенттин оригиналдары. Ташкенттин оригиналдары экен, мына эң тазалары фарфордон. Канча экен? Сахарница канча? Сахарницасы 150 сом болуп атат, оригиналыныкычы. Оригиналы 150 сом болуп атыптыр мына сахарницалары. А чай пиала, чоң пиалалары? Чай пиалалары 70 сом. 70 сом болуп атыптыр оптомго. Чоң пиалалары? 90 сом. 90 сом. Тарелкалары? Тарелкалары 70, 80. Мына чоңу 80, кичинеси 70 экен. Табактары? 150, 200, 250 сом. Кичинеси 150, чоңураагы 200, 250 эң чоңу экен. Кружкалары? 120 сомдон тартып 180 сомго чейин бар. 120дан 180 сомго чейин бар экен кружкалары. Салатницаларычы, тазалары? 150 сом, 160 сом чоңу. Кичинеси 150, 160 чоң экен оптомго. Дегилери кандай экен? Булар арзаныраак, той бап, мындай маасымдарга кетет. Той тойлорго. Тойлорго. Булар баардыгы оптом баалары 34 сом, табактар 35 сомдон, тарелкалары 11, 15 сом, 12 сом, 16 сомдон болуп атат. Ушундай. Табактары? Табактары ошо 34, 35, берки ак табактар 48 сомдон. Мына ак табактар 48 экен. Ооба. Баардыгы оптом экен. Оптом баары. Мына идиштер? Булар ободок чай пиаласы деп коет буларды. Ободок чай пиала экен, 35 экен, э, оптомго. Бул берки средний титан деп коет буну, сахарницасы 120 сом. 120 сом средний титан деп. Эмеси, мына чайнеги? Чайнек, оригинал чайнек 250 сом. 250 сом экен оригинал. Кичинекейлери 240, чоңдору 250 сом экен чайнектер. Аш табактар канча? Чоподон экен да? Ооба, 140 сом, 180 сомдон. 140, 180 дейт. Мына күрөң? Ал 60 сом үстүдөгү пахта гүлдүү. Беркилер эң чоңу 150, 90 сом, 60 сом, ошондой алар. А буларчы? Булар 220 сом. 220 сомдон экен. Булар 320. 320 көгү. Мына атлас көчөт? 220 бул дагы. 220 экен. Бунусу да ошондой. 220. Жашылы? Бул 200 сом. 200. 180 оптом баасы. 180 оптом баасы экен. Фруктовницалар деп коебуз. Фруктовницалар? 150 сом. 150 экен. Чайнектеричи? Чайнектерин 200дөн берип атабыз. 200дөн оптомго беришет экен. Мынандай эмелеричи? Чынылары? Чынылары? 75 сом. Чай пиалалары 50 сомдон болуп атат. Атлас, көйгөйлөрү. Мына табактарычы, кичинекей, чоңу? 150, 170, 200 сомдон. 150, 170, 200 сом экен. Экен сувенирлер сонун го. Сувенирлер мыналары, мисалы үчүн, шкатулка болот, мындай колдонсо болот. Булар 200 сомдон болуп. 200 сомдон беришет экен. Мына өзү жалгыздары 50 сомдон. 50 сомдон экен жалгыздары. Ар түрдүү. Ар түрлүү экен. Мына эмелерчи? 100 сом. 100 сомдон Кичинекейи. экен. 150 сом чоңураагы. Чоңураагы 150, 100. Сервиздер канча? Буларды оптомго 850 сомдон бердим. 850 экен оптомго. Мына сервистер ар түрлүү эмелери менен бар экен, 850 оптомго.